Саламатсыңарбы балдар? Кутман таңыңар менен. Келгиле балдар, жылмайып саламдашып алалы. Силер бала бакчаны сагындыңарбы? Мен силерди аябай сагындым. Силер эртең мененки көнүгүүлөрдү жасап жатасыңарбы? Келгиле балдар, көнүгүүлөрдү жасап алалы. Силер дайыма аткарсаңар денеңер сак болот. Силер эмне үчүн бала бакчага келбей үйдө отурасыңар? Туура, карантин болгону үчүн. Анткени айланада жаман вирустар бар экен. Үйдө силер бети колуңарды бат-баттан самындап жуугула. Оюнчуктарыңарды дагы самындап жууп тургула. Эрте жатып, туура тамактанып, эрежени туура сактасак, бул жаман вирусту жеңебиз. Эми балдар, бүгүнкү сабак курчап турган чөйрө сабагы. Буга чейин силер көптөгөн нерселерди үйрөндүңөр. Биздин бүгүнкү темабыз светофор жөнүндө болмокчу. Мени конткоюп уккула. Светофор эмне экенин билесиңерби балдар? Светофор жол белгилерине кирет. Ал жолдордун жээгине орнотулат. Светофордун 3 тоголок көзү бар. Кызыл, сары жана жашыл. Бул өңдөр жолдо качан өтүү керектигин көрсөтөт, балдар. Кызыл күйсө машиналар токтойт, сары күйсө даярданат. Ал эми жашыл күйгөндө өтүшөт. Демек, светофор биз үчүн абдан пайдалуу экен. Светофор менен дос бололу, балдар. Мен силерге табышмак айтам, силер тапкылачы балдар. Өтө баалуу бир зат бар, сүйлөгөндү билбеген. Кызыл жашыл өңдөрүн ирети менен ирмеген. Туура, таптыңар, ал светофор азаматсыңар балдар. Мен силерге тапшырма берем. Альбомуңарга светофордун сүрөтүн тартып боёгула. Бүгүнкү сабагыбыз силерге жактыбы балдар? Эмки сабакка чейин көрүшкөнчө сак саламатта болгула.